Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatlı cemaat, öte berekeli ayda turabız. Бұл ayda taqvaçılık жана итаатчылдыкты Аллах Таалам үйрөтөт. Эгерде биз ушул ибадаттарды так аткара турган болсок, тақуашылыкты орозодон үйрөнөбүз. Себалдыбызда турат, суусундуктарды иче албайбыз. Жер жемиштер турат, мөмө жемиштер турат, жей албайбыз. Себеби эмнеге? Орозобуз. Ал эми намазда Аллах Таалам итаатты үйрөтөт экен. Биз окуп жүрөбүз хадистерде, жамаат менен окулуучу намаз 25-27 эсе. Эмне үчүн десе, ал намазда адам баласы итаатты үйрөнөт экен. Эгерде өзүбүз окуй турган болсок, Ихлас сүрөсү менен Инна атайна Каусар сүрөсү менен намазды окуп жыйынтыктайт элек. Бирок бул жерде таравih намазында жана ошондой эле жалпы жамаат намазда качан ушул карикелер, качан имам кетмейин рүкүгө, саждага биз дагы бара албайбыз. Ошолорго ээрчип, себеби эмнеге? Намазда адам баласы итаат үйрөнөт экен. Чарчап кеттик буттар, бирок итаат кылсак намазда турабыз. Эми эле рүкүгө окшойт деп рүкүгө барайын десе, көрсө ал такбир эмес экен. Ал Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм деген аят экен. Же ушундай аяттар экен. Рүкүгө бара албадык, дагы итаат кылып турабыз. Ошондон урматтуу туугандар, бул Рамазан айы ошол себептен көп адамга жакшылыкты алып келет. Көптөгөн неаматтарды алып келет. Жана ушул Рамазан айында урматтуу туугандар, караңыздар, ар бир нерсенин оригиналы дейли, мисалы, мөмө жемиштин оригиналы, алманы алайлы, жүзүмдү алайлы, анарды алайлы, анын оригиналы бейиште. Бейиште. Жашоонун чыныгысы бейиште. Бул дүйнө убактылуу дүйнө. Убактылуу. Ошол сыяктуу, эгерде бул дүйнөдө мынакей итаат кылып, Аллахтын өкүмүн аткарып, Рамазан айындагыдай таквачылык кылып өткөн адамдарга эмне болот экен? Кандай эле Рамазан этегинде, Рамазан айынын этегинде бир күн чоң майрам болгондой, адам баласы дагы Рамазан айындагыдай жашоо өткөрө турган болсо, таквачылык, итаат менен өткөрө турган болсо, анда өмүрүнүн акырында ушундай бир майрам башталар экен, ал майрам менен түгөнбөйт экен. Түнөлүктүү майрам болор экен, урматтуу туугандар. Ал бейиште болот экен, туугандар. Ошондуктан бул кыска дүйнөдө көптөгөн сыноолор болот. Ошол сыноолордон өтүш үчүн биз көптөгөн ибадаттарды, көптөгөн жолдорду басып өтүш керек экен, туугандар. Качан Рамазан айы кирип келгенде, атасы менен апасы эрте туруп, ооз бекитейли деп, чайдын үстүнө отурса, кичинекей 5 жаштагы кыз экен, чуркап келип, мен да сиздер менен кошо ооз бекитем, мен дагы орозо кармайм деп алды. Ата-энеси, сен али балагатка жете элексиң, сага уруксаат, оозуң ачык жүрө бер кызым, десе деле болбойт кызы. Себеби ата-энесин көргөн, орозо кармайт экен, ооз бекитет экен, эртең менен бир аз тамак аш жеп, чай ичип, мен да силер менен кошо ооз бекитем деп болбой турбал. Макул эмесе, бекитсең бекит деп, ошону менен кошо баягы 5 жашта кичинекей кызы дагы ооз бекитти, ата-энеси менен кошо. Ошентип күн өтүп атат, түш болду, түш оогду, кичинекей кыз өтө чаңкап калган. Ар бири чуркайт, ойнойт, өтө чаңкап калган эле. Бир маалда апасы эң биринчи күнү кандай ооз ачарга дайынданабыз. Болгон үйдө катып койгон нерселерди алып келебиз, же болбосо орозого даярданган дасторконду алып келип жазабыз. Ошентип мөмө жемиштерди, жүзүмдөрдү, мандариндерди дейли, суусундуктардын түрүн алып келип дасторкон коюп атса, кызы сырттан ойноп чуркап келгенде, чуркап келип дасторконго кол сунду да, ушуну ичем, ушуну жейм дегенде апасы, кой отур кызым, колунан кармады да, кой отур кызым. Ушул кызарган күндү көрдүңбү? Себеби эмнеге? Ооз ачарга аз убакыт калган эле. Ушунчалык бизде ирең бараң деп коебуз, ошондой күн батаарга аз калган эле. Шашылбай тур кызым, ушунчандай чыдадың. Эми ушул күн батып кетсин уясына, эми ушул дасторкондун баардыгы сеники болот. Сен ушу менен ооз ачасың деди да. Бул ушундай сыяктуу дейт. Бул дүйнө ушул күн батаарлык убакыттай эле экен да. Ушул күн батканча канчалык тез өтүп кетет, ошол сыяктуу дүйнө тез өтүп кетет экен. Кече эле жапжаш балдар эле, бирок бүгүн чоң жигит болду. Эртең киши болот, андан кийин аксакал, карыя аксакал, абышкалар болуп атпайбы? Апаларыбыз, чоң апаларыбыз, тайенелерибиз, болбосо алар да убагында жапжаш убагындагы жигиттер эле. Ошондон туугандар, бул дүйнө ушундай экен. Күн батып кеткенче эле убакыт экен.
Качан ушул дүйнөдөн Рамазан айындагыдай жашап өткөрө турган болсок, такыбачылык менен анда өмүрүбүздүн акырында эмне болот экен? Майрам эми башталат. Ошондон тургандар, биз билбейбиз. Балким кайсыл амалыбыз Аллага жагып калат. Балким ушунча сажда кылып атабыз. Бир саждабыз Аллага жагып калышы мүмкүн. Биз билбейбиз да. Адам баласы өзүнүн кылган сооптору менен эмес, балким бир амал Аллага жагып калат. Ошол амалдын себебинен адам баласы бейишке чечим чыгарат. Балким Аллах Таалага ошол амал жагып калса. Ошондон билбейт экенбиз. Сахабалардын ордунда бир ушундай окуя болду. Бир сахаба жан берүүдөн алдын, шейит болоордон алдын аяттың деди. Аяттың болбосо жанында эч ким жок, досторунан башка эч ким жок. Аяттың сүйлөнүп атат, оозу кыбырып атат. Эмне деди? Аяттың бүтүн болгондого деди. Бир аз туруп, аяттың жаңы болгондого деди. Аяттың үчүнчүсү алыс болгондо деп ушул 3 сөздү айтып, анан шахадат калимасын айтып, жаны үзүлдү. Келип сахабалар пайгамбарыбызга кайрылды. Алланын элчиси, мына ушундай окуя болду. Паланча ушундай жан берүүдөн алдын ушул сөздөрдү айтып кетти, бирок биз түшүнбөдүк. Эмне деди? Аяттың ушу алыс болгондо, аяттың жаңы болгондо, аяттың бүтүн болгондо деген сөздөрдү айтып, андан кийин жан берди го, калиманы айтып. Аларга ушундай жооп болду. Качан ал жан берүүдөн алдын, ар бир адамдын жан берүүдөн алдын Аллах Таала эмне кылат экен? Барар жерин көрсөтөр экен туугандар. Ошондон угуп жүрөбүз эл арасында. Кээ бир адамдар ушундай жылмайып жатат дейт. Ушундайбы? Жылмайып жатат. Себебиге барар жерин көрөт. Барар жери бейиш эле. Бейиштин бакчасы эле. Ушунчалык кооз, ушунчалык бир жыргалчылыкты көргөндө адам бала ушундай бетине жылмайып келип, ошол маалда жан чыгат. Ошол жылмайган абалда калып кетер экен да. Кээ бир адамдарды көрүп жүрөбүз, угуп жүрөбүз, өзүбүз да катышып көрүп жүрөбүз. Ушунчалык коркунучтуу акыбал. Жан берген, бирок денесин көрсө, жүзүн көрсө адам баласы коркот да. Эмне болуп өлгөн бул адам депчи. Себебиге адам баласы бул дүйнөдө амалдарды кылбаса, Аллага сүйкүмдүү амалдар менен алек болбосо, өмүр бою тоң моюндук менен, өмүр бою итаатсыздык менен, өмүр бою Аллахка баш ийбестен өтүп кетсе, чекеси сеждеге тийбей өтүп кетсе, анда анын барар жерин Аллах Таала өлөр алдында көрсөтөр экен да. Ушунчалык тозок, ушунчалык кыйынчылыкты көргөндө коркконунан кебетеси бузулат, ошол маалда анын жаны чыгар экен туугандар. Ошондон анын жүзү коркунучтуу абалда калып кетет. Баягы сахабага дагы эмне болгон экен? Көз алдына ушунчалык бейиштеги ушундай бир заңгыраган кан сарайлар көз алдына келди. Өлүм алдында жатат. Бул кан сарайлар кимдики? Периштелер келди. Бирок алар адамдарга көрүнгөн эмес эле. Бул кан сарайлар кимдики дегенде, бул сеники албетте, деп периштелер жооп берди. Анда менин кайсыл амалым үчүн ушундай чоң сыйлыктар берилип жатат мага дегенде, билесиңби? Сенин алдыңа бир ушундай курсагы ач, бир жетим бала келип, курсагым ачты, жегенге эч нерсем жок деп ушунчалык сага келгенде, сен ушул койнуңда бир наның бар эле. Ошол нандын 3төн 1 бөлүгүн сындырып, мына ушуну менен курсагын тойгузуп ал деп берип койдуң эле. Ал бала ошону менен курсагын тойгузду. Ал ушунчалык ыраазы болду. Анын ыраазы болгонун көрүп, Аллах ыраазы болду. Аллахка ошол амалын жаккан экен. Ошол амалдын себебинен, ошол бир амалдын себебинен Аллах Таалам ошол амалын жактырып баягы адамдын ушул кан сарайды сага белек кылган эле. Дегенде баягы адам не кылды? Аяттың 3төн 1 бөлүгүн эле берген болчу да. Аттың ошол нандын баарына берип койсом, бүтүн эле берип койгондо эмне болмок эле деп аттың кылган экен да. Экинчиси аттың алыс болгондо деген эле. Мунусу кандай эми десе, качан үйдөн чыгып мечитти көзөй басып бара жатканда, алдымдан ушундай бир абышка таяк менен эптеп таянып жолдо бара жаткан экен. Кулайын деп кайра таякка таянып мечитти көзөй бара жаткан экен, сен ошону мечитке чейин колтуктап жетелеп бардың эле. Мына ушул амалың ушунчалык Аллахка жаккан экен, экинчи көргөн кан сарайы мына ушул амалың үчүн деди. Экинчи жолу андан да чоң кан сарайды көрсөткөн эле. Үчүнчү жолу аяттың эмне болгондо деди? Жаңы болгондо деди. Үчүнчү жолу, эки жолу көрсөткөндөн дагы чоңураак, кененирээк, коозураак үйдү, чоң бир кан сарайды көрсөттү. Бул ким үчүн деп сураганда, бул дагы сен үчүн. Кайсыл амалым үчүн? Билесиңби?
сага ушундай бир суукта үшүп, үстүнө жамынчы жок, кийин десе кийими жок, бир жаш жигит үшүп тоңуп келгенде сен үстүндөгү кийимди чечип, мына ушул балага берип койдуң эле. Ал бала ушунчалык сүйүнүп сага ыраазы болду эле. Ошол амалың Аллахка жаккан dedi. Ошол берген кийимиңдин себебинен, ошол баланы ыраазы кылып койгон себептен Аллах Таалам ушул кансарайды, ошол амалыңдын себебинен кансарайды сага белек кылды дегенде, ошол адам аттың кылган экен, ай аттың ай, ошол кийимин балким жаңысы болгондо мындан дагы чоңураак белек болору беле деп, ал адам аттың кылып жатат. Бара турган жери белгилүү болду, бейиштик болду, бара турган кансарайларын көрүп, дагы аттың кылып атат тугандар. Ошондуктан биз дагы билбейбиз. Балким ошол тарагы намаздарыбыз Аллахка жагып калар. Балким ошол курбанчылыгыбыз Аллахка жагар. Биз билбейбиз да. Ошондон көп жакшы амалдарды кыла берели, Алла буйруса, балким ошол амалдардын себебинен Аллах Таалам насип кылар бейишине. Аллах Таалам баарыбыз айткан уккан сөздөргө амалдашка тоофик берсин.